Саламатсыздарбы, урматтуу каналдын көрөрмандары! Бүгүн биз сиздерге Кыргызстандын улуу инсандарынан бири болгон Сооронбай Жээнбеков, Кыргыз Республикасынын президенти Сооронбай Жээнбековдун биографиясы жөнүндө маалымат беребиз. Каналыбызга жазылганды унутпаңыз. Сооронбай Жээнбеков 1958-жыл 16-ноябрда Ош облусунун Кара Кулжа айылында дүйнөгө келген. 1976-77-жылдары Узген районундагы мектепте орус тили мугалими болуп эмгектенген. 1983-жылы Скрябин атындагы Кыргыз айыл чарба институтунун зооинженер адистигин аяктаган. 1995-жылы Сооронбай Жээнбеков Жогорку Кеңештин биринчи чакырылышынын депутаты болгон. 2003-жылы Кыргыз аграр университетинин бухгалтер адистигин аяктаган. 2010-жылы Ош облусунун губернатору болуп эмгектенген. 2015-жылы 11-декабрдан баштап мамлекеттик кадр кызматынын директору болуп эмгектенген. 2016-жылы 13-апрелде Сооронбай Жээнбеков Кыргыз Республикасынын премьер министри болуп эмгектенген. 2017-жылдын 24-ноябрынан баштап Сооронбай Жээнбеков Кыргыз Республикасынын президенти болуп дайындалган. Азыркы учурда дагы Кыргыз Республикасынын президенти.